Мага бир мурдатан бир бирөөгө бир жакшылык кылган бир адамдарым бар эле. Ошол адамдар келип, сизге дагы бир жакшылык кылайлы, кантип жакшылык кылайлы, бир кичине сизге бир нерсе берейли, кандай кылайлы деп ушинтип келишкен экен. Анан ошондо мен айттым эле: мага чоң рахмат, мага баардык нерсе жетишет, Кудайга миң калла шүгүр, Алла Таалам берген экен, эли журтубуз мына бийликти берди, башканы берди, баардыгы бар. Менин ушу эгерде мүмкүнчүлүгүңөр болсо, ошол жерде бизде больница бар, больницада иштеген биздин ага эжекелерибизге жардам бергиле, ошолорго жардамыңар тийсин деп ошол адамдар менен сүйлөштүм эле. Анан жакында эле келип айтып калышты: андай болсо болду, биз даярбыз, жардам беребиз деп. Ошондон сүйлөшүп отуруп эмнени чечтик? Баягы Кудайга шүгүр, айлыкты алып атасыңар, дагы деле тыйын берсе, тыйын дагы деле жок болуп кетет, туурабы? Анан ушу эстелик болсун деп силерге, ар бириңиздерге бирден бекер машина берейин деп чечтик.